Жаңы окуу жылынын салттуу түрдө башталышы өзгөчө биринчи класстын окуучулары үчүн жагымдуу жаңылык болду. Мындай чечим чыкканга чейин Бишкек шаарынын тургуну Гүлбарчын Садыкбекова мектеп босогосун аттап жаткан уулун онлайн окутууга кантип көндүрөрүн билбей тынсызданып турган. Эми мектепке барып окуй тургандыгын укканда баласын билим уясы менен тааныштыруу үчүн алып келди. Быйылкы окуу жылы офлайн форматта өтүп жатканы бизди кубанычта кылып жатат. Анткени биздин балдарыбыз мугалимдер менен түз байланышта болуп билим алганы бул эң жакшы жетишкендикти берет деп ойлойм. Анткени менин балам да быйыл 0 ойбоого барып атат. Ал да мындай мугалимдер менен тыгыз байланышта болуп жакшы билимди ала алат деп ойлойм. Так, Протри. Эпидемиологиялык абалга байланыштуу бала бакчаларда да талаптар өзгөрүлдү. Мурдагыдай ата-энелер тайпанын ичине чейин киргизилбейт. 15 сентябрдан баштап бакчаларда толук кандуу ишке кирип, бирок санитардык нормалардын аткарылышы катуу көзөмөлгө алына турган болду. Киргенде обязательно биздин медайыбыз турат эшикте. Анан дежурный тарбиячыбыз турат дагы маска чаан. Санобработка бизде үзгүлтүксүз өкмөт бизде анын бардыгын берген, камсыздашкан маска менен, дисковрик, термометр, дез растворлорду беришти. Ал жактан бизде бүт бардыгы камсызданган. Бирок ал түгөнүп атат. Андагы беришет буйруса жаңы окуу жылга. Анан кийин ар жака бала бакчанын ичине ата-энелерди киргизбейбиз. Бишкекте билим алган окуучулар көп болгондуктан 4 райондогу бардык мектептер желдетүүчү аппараттар, нымдуу дезинфекциялоочу каражаттар менен камсыздалды. Борбордо быйыл 17 миңге жакын бала 1-чи класска барат. Для безопасности наших детей. Балдардын жана мугалимдердин коопсуздугу үчүн шаардын мектептеринде бардык аракетти көрүп жатабыз. Ар бир сабактан кийин класстар желдетилип, убагында антисептиктер менен тазаланып турат. Мындан сырткары медициналык пункттарда ар бир баланын жана мугалимдин дене табы күн сайын текшерилет. Өлкө боюнча билим берүү тармагында иштеген мугалимдердин 70%дан ашыгы эмдөөдөн өтүштү. Быйыл 150 миңден ашык бала мектеп босогосун аттайт. Бакча, мектеп, жогорку окуу жайларда билим алган балдар менен студенттердин саны 1,300,000 ашат. Алардын саламаттыгына кам көрүү үчүн мектеп, бала бакча жана жогорку жана орто окуу жайлар атайын нускаманын негизинде гана иш алып барышат. Мектептер, бала бакчалар жана болгон окуу жайларыбыз салттуу түрдө кадимки форматта окуу процессин башташ үчүн биз саламаттык сактоо министрлиги менен биргеликте ушул нускама, орусча инструкция деп коебуз, алгоритм, кыргызча нускаманы бекитип, бүгүн ошо бүт бардык жетекчилер менен дагы бир жолу ошо ар бир жанагы шарттын баарын талкуулап алабыз да. Быйыл окуучулар үчүн милдеттүү түрдө мектеп формасы талап кылынбайт. Башталгыч класстарга тамак берилүү уланат. Учурда 1635 мектеп буга толук түрдө даяр. Ал эми окуучулардан каражат чогултуу маселеси ар бир ата-эненин ыктыярдуу түрдөгү чечимине жараша болот дейт министрликтен. Мыйзамда орто билим берүү бекер болгону менен мамлекет мектептердин муктаждыгын толук жаба албайт. Мектепке мүмкүнчүлүк болсо, бүгүн жардам бериш керек. Мен тетиги союз мезгилде директор болчумун. Могу жаштар может айта албастыр. Мектеп 21 пункт менен каржыланчу, 21 статья менен. Анда тряпка да бар болчу, хлорка да бар болчу, бар болчу. Бүгүнкү күндө биз билебиз толук ал 21 статья каржыланбайт. Муну мен ачык айтып атам силерге. Ошонун ичинен баарыңар жакшы мектепте окуйм дейсиңер. Жашаганыңар көк жар, жашаганыңар ак өргө тияк алып барабыз дейт. Ар бир мектеп ошонун чогул. Колгардан келеби, жардам бергиле. Бирок мыйзам чегинде каражат чогултууга тыюу салынган. Чараны катуу көрүп атабыз. Мынакей Надежда Сунташевна билет, былтыр атене биримдикте чыкканда Новопавловка кандай чара көрдүк? 15 сентябрда билим күнү катары бардык мектептерде салттуу линейка ачык асман алдында өткөрүлөт. Санитардык талаптарды аткаруудан бөлөк окуу программасына же болбосо окуучулардын санына эч кандай чектөөлөр киргизилбейт. Элиза Нурматова, Азамат Кадыр Токтоев, Фалатоо 24.